Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калк, калың журт! Сиздер менен мен, Өмүров Алмазбек Абдрахманович. Бүгүн 8-ноябрдын кечи, урматтуу калың журт. Бүгүн 8-ноябрдын күнүңүздөр кандай өттү? Жакшы маанай менен өткөрүп алдыңыздарбы? Жакшы ийгиликтер болдубу? Ошол ийгиликтердин баарына, бүгүнкү күндү көргөнүбүзгө, тирүү, аман эсен болгонубузга, ушунун баарына Кудайыма чексиз шүгүрлөр болсун. Ырыскымды үзбөй берген, жолумду түздөп берген, жүрөгүмө ыйман берген, жүзүмө нурун төккөн, жолумду ачып берген, берекесин кошо берген Кудайыма чексиз шүгүрлөр болсун. Кудайыма болсун ушунун баары. Кудайыма чоң чоң рахматтарды айталы. Кандай жакшылыктар болсо, бешик той болсо, бүгүн машина алсаңыздар, үй алсаңыздар, деги койчу, эмне бир жакшы нерселер болсо же бир сизге бирөө жылмайса, ушунун баары рахмат айталы Кудайыма. Эң жакшы нерсе мунун баары. Бүгүнкү 8-ноябрда туулган күнүн өткөргөндөргө туулган күндөр кут болсун, өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болсун. Баарыңыздарга ушул аткан таңды, баткан күндү көргөзөйүн деп ушундай жакшы тилек кылдым. Эртең да, Кудай буюрса, 9-ноябрда баарыңыздарга аткан таңды көргөзөм. Баарыңыздардын кызматыңызардамын. Сиздер менен Алмазбек Өмүров. Терең урматтайм.